Урматтуу кыргыз журту, эми элибиздин башында ушундай апаат түшүп турганда, мен карыя катары, акын катары бир сиздерге эки сабырымды окуп бергим келет. Жеңиш сабырдан кийин. Тагдыр бизди колдошунча колдоп жатат, тагдыр бизди кордошунча кордоп жатат. Атың өчкөр кара томоо элди каптап, артты кысып, жашоого зордоп жатат. Илдети бар учурга да көнүш керек, ишенимди Кудайга бериш керек. Пайгамбардын айтканын эске салам: сабыр кылсаң, артынан жеңиш келет. Пайгамбардын айтканын эске салсак, сабыр кылсак, артынан жеңиш келет. Бозортпогун пешенеңдин жылдызын, бошоң болбо, кагылайын, кыргызым. Мына ушул сиздерге кайрыларым: артты кысып, артты бекем кысып, мына ушул апаттан аман эсен өтүп кетелик. Ошол президентибиз баш болуп, үйдөн чыкпагыла деп атат. Мына баарыбыз үйдө отурабыз. Кудай Таала ушул жаман кара томоо бизден айланып, жолобой өтүп кетсин. Ошо кара томоого түшкандарга Кудай Таала күч кубат берсин. Ошо кара томоо менен көрүшүп жаткан биздин бир боорлорго да Алла Таала күч кубат берсин. Шаарыбызды кайтарып турган азаматтарга, чек арада турган азаматтарга да Алла Таала күч кубат берсин. Жакшылыкты жас менен кошо бирге тосолук. Бар болгула, аман болгула, кыргыз калкым.